Суроо жок. Адахан Кимсанбаевич, ОДКБга кирген өлкөлөрдүн президенттери, эгер ошентип айткан болсо дагы, алар өзүнүн катасын мойнуна алды. Убактылуу өкмөт менен, Роза Отунбаева менен, андан кийин Атамбаев менен иштешип, жолугушуп жүрөт. Туура. Сиздин гана көз карашыңыз өзгөргөн жок. Туура. Мынчалык көгөргөн, бул примитивдүүлүктүн белгиси. Мына ак жолдон чыккан министр парламенттик жолдун туура экенин тандап, ушул жолду улантыш керек деп бул кетип атат. А сиз көгөрүп, Бакиевдин да өткөн диктатор режимди алып келемин, жакшы президент келсе, кийиз казык жерге кирет деп атасыз. Туура. Бирок жакшы президент ким экен десе, же мени көргөзбөйсүз, же Ташиевди көргөзбөйсүз, өзүңүздү гана элестетип турасыз. Мен шайлоочуларга, телекөрүүчүлөргө айтам: сиз келсеңиз, Бакиевден 100 эсе жаман болосуз. Мен келсем, балким, 50 эсе жаман болом. Кыргызстан жок болот. Балким, мен 50 эсе жаман болом. Ошондуктан биз менменсип кекейген адамдарга эмес, системага ишенишибиз керек. Биз өзүбүздүн өзгөчөлүгүбүзгө, алтын экендигибизге ишенбестен, системага, элге ишениш керек. Ал жердеги тизгин, таразалар ташына ишенишибиз керек. Мен системаны түзгөндө алтын адам үчүн түзгөн эмесмин. Мен системаны жаман адам келсе дагы иштеп кете ала тургандай система түзгөнмүн. Сиздин сапатыңыз бүгүнкү системада Кыргызстанды аркы дүйнөгө алып кете албайт. Эгерде сиз сунуш кылган система болсо, Бакиев менен Акаевдин артынан кетесиз. 5 жылда эмес, 2 жылда. Аркы дүйнөгө алып кеткенден, туура, алып кете албайт аркы дүйнөгө. Аркы дүйнөгө ошо сиздин конституцияңыз алып кетиши мүмкүн. Эми аны Кудай ошону сактасын, Кудай ошону сактасын. Угуп туруңуз. Аркы дүйнө менен берки дүйнөнүн айырмасын билесизби? Мурун сиз Бакиев менен идеолог болуп, Бакиев менен жүргөндө конституция ар 1,5 жылда алмашылган. Ал эми 20 жылда конституция 2 жыл 2 айда алмашылып турган. Мына азыр 5 жылда конституция былк этпей туруп, кыргыз тарыхында рекорд койду. Эгер дагы 5 жыл тура турган болсо, Кыргызстандын өнүгүүсүнө бул толук шарт түзөт. Эми, Өмүрбек Чиркешевич, өзүңүздүн ичиңиздеги ооруну баары ушундай ооруса керек деп ойлобоңуз. Бизде диагноз башкачараак. Эгерде ошол Бакиевден өткөн, Акаевден өткөн кызыл камчы деп атасыз, ошол социалисттик аталган сиздин партияңыз темирдей ушундай тартип барлыгы үчүн кыргыз мамлекети агрардык индустриалдык мамлекет болду. Сиз социалисттик деген чапанды жамынып алып, охлократиянын оюнун ойноп атасыз. Сиз айткансыз, эгерде өкмөттү бизге берсе, биз 3 айда кумтөрдү 67 пайызга чыгарабыз дегенсиз. 3 ай эмес, бир жыл өттү. Азыр айтып атасыз, ал Оторбаевдин ою, ал менин оюм. Ошондой кылып чайкоочулук, токтоп туруңуз, токтоп туруңуз. Чайкоочу, чайкоочулук кылбаш керек. Чайкоочу сиз болуп атасыз. Чайкоочулук кылбаш Биз керек. президент макул болбосо, өкмөт макул болбосо, парламент макул болбосо, кумтөрдү чечиш кыйын. Бир Мына фракция, Алмаз Шаршенович абдан туура айтты деп айттым. Бул Алмаз Шаршенович абдан туура айтты. Бул Коалициялык көпчүлүктө турасыз бир бутуңуз менен, анан шайлоого жакындап калганда эл тарапка качып өтө коесуз дагы, анан шайлоо бүткөндөн кийин келише коесуз алар менен. Мына айтып атасыз, азыр айтып атасыз. Биз ар дайым чындык тарапта болгонбуз. Да, чындык. Сиз олигарх Саламбековдорго кызмат кылып атасыз. Салымбековго окшоп байлык тапканыңыздарда сизге сөз болбойт. Кайсыл тарапта экениңизди элге айтып коюңуз. Атамбаев мененсизби же оппозициядасызбы? Эгер сиз оппозициядан жарыяласаңыз, Саламбековдун жүрөгү инфаркт болот азыр. Биз жанакы ошол шайлоого кетердин алдында Сиз кимсиз, айтпайсызбы? Оппозиция? Мен Адахан Мадумаровмун. Жок, партияңыз оппозициядабы же кандай? Биз азыркы бийликте турган партиядан дагы оңчулураакпыз, түшүндүңүзбү? Оңчул деген эмнеси? Оңчул деген азыркы бийликтен тургандан дагы бийликти катуураак тартипке салуучулар деп коет. Эгер сиз 20 жыл саясатта жүрүп, оңчулдар менен солчулдардын айырмасын билбесеңиз, анда бул чоң Оңчулдар булар либералдар. Бул чоң трагедия. Булар социалисттер. Биз айтып атабыз. Политология китебин окуңуз. Өнөксүкеш. Сиз Саламбековди кошулгандан кийин оң жакка жылып кеткениңизди баарыбыз көрүп турабыз. Бүтүндөй Кыргызстанды 25 жыл окутуп жүрүп бүттүңүз го. Мындай биз эпке келели. Ошол Акаевдин жети жолку конституциясын өзгөртүүдө сиз мүчө болгонсуз. Мен ошол конституцияны өзгөртүү комиссиясында мүчө болуп, ар дайым ошол жерде отургансыз, кийинки комиссияларда да отургансыз. Тогуз жолу конституцияны өзгөрткөндү жигитти сиз өзүңүз оң колуңузга алып алып айткансыз, мына ушул биздин жооптуу катчыбыз болот деп. Мына ошол эми, Өмүрбек Чиркешевич, мындай кылалы, мындай деңгээлге түшпөйлү, бир аз жогорураак деңгээлде бололу. Бизди жаштар көрүп отурат, андай бир чоң. Маданиятсыздыкты көрсөтпөйлү, маданиятсыздыкты көрсөтпөйлү. Мына ушул сиз сунуштаган Жарым сааттан бери маданиятсыздыкты сиз көргөзүп атасыз. Жалган жала жапкандын үлгүсүн сиз көргөзүп атасыз. Эми сиз качан эле мойнуңузга алып жүрчү элеңиз? Мына ушул жалган жала дегенде карап туруңуз да, өзүңүз эмгек сиңирген юрист катары соттолгон киши тизмеге кирүүгө тыюу салынат, а сиз аны менен бакырайып сүрөткө түшүп алып отурасыз. Эмне үчүн? Сизге Мырзакматовдун тагдыры кызыктырбайт, сизге Мырзакматовдун аркасындагы электорат кызыктырат. Сиз соодалашып, аны дагы таразага, аны да курмандыкка чалып жиберип атасыз. Ал байкуш шордогон бойдон калат, ал байкуш шордогон бойдон калат, Кыргызстанга келбеши да мүмкүн. Бирок ошонун аркасы менен сиз акырын Жогорку Кеңешке Адахан кирип келдиңиз. Кимсанбаевич, 6 ай мурун Ошко барганда айткансыз: «Мен бай балдар менен ойнобойм». Туура. Мен Төрөбаев менен, мен Бабанов менен, мен Ташиев менен бирикпеймин дегенсиз. Бирок Калп айтпаңыз, бирок калп айтпаңыз, калп бай чал менен ойноп атасыз. Калп айтпаңыз, калп айтпаңыз андай деп. Олигархка сатылып, анын кызматын кылып атасыз. Бир да бир фамилияны мен атабайм. Мен ар дайым ырыскыны жараткан Алладан тилейм. Азыр чыксаңыз, мен видео документтерди сизге берем. Бериңиз. Сиз көптөгөн видеолорду жыйнап жүрөсүз, бирок өзүңүздөгү жөнүндөгү видеолорду эч ким билбейт. Ошондуктан биз мындай деп айтышыбыз керек: кандай айтыш болбосун, кандай айтыш болбосун, Кыргызстанда көптөгөн жерлерде жолугушуп жүрөбүз. Бир да бир партиянын жетекчиси биз сыяктуу ар бир айылдарга барып турган жок. Өзүңүз жөнүндөгү пикирди, Өмүрбек Чиркешевич, бир аз угуп да жүрсөңүз болот. Эми тобо келтире турган эле мезгилге келдиңиз. Бирок «мен өмүрүмдө эч качан картайсам да намаз окубайм» деген киши ажы менен отуруп батасын алып атасыз. Мына аны да трибунадан жарыялагансыз: «Мен карысам да намаз окубайм» деп. Мен ошондо айткам: «Өмүрбек Чиркешевич, намаз сизге муктаж эмес, сиз намазга муктаж болосуз» деп. Мына азыр чыкканда мен ошол берүүнү да көргөзөм. Мен өмүр бою намаз окубайм деген эмесмин. Мен демонстрация кылып, саясий конъюнктура үчүн окубаймын деп айткам. Ал берүү бүгүнкү күндө дагы ЭлТРдин архивинде турат. Ошондуктан жалган айтканыңызды ошондо көргөндө Баракелде. уялып, менден кечирим сурап коюңуз. Баракелде, баракелде. Эми Кыргызстандын баары эле сизден кечирим сурайт. Сиз дагы бир жолу кыргыз элинен кечирим сурап койсоңуз: «Кечирип койгула, мен туңгуюк жолго алып бараткан экенмин, ушуну сездим да, бүгүндөн баштап бурулдум» деп. Жана алып баруучу туура суроо берди: «Эгерде эл талап кылган болсо, карап көрөбүз» дегендей болду. Мындай бир жанакы автоунааларды биз жоюшубуз керек дейсиз дагы, өзүңүз Кадиллак менен жүрөсүз. Айттыңыз: «Мына мен автоунааларга каршымын, Кадиллакты бүгүндөн баштап токтотуп койдум» десеңиз, элдин баары сизди көрүп токтотуп коймок. Анан бул популисттик. Ал биринчиден, мыйзам менен токтойт, экинчиден, Бакиев үчүн сиз элден кечирим сурай элексиз. 7-апрелдин баатырларын бандиттер жана алкаштар дегениңиз үчүн кечирим сурай элексиз. Кандай адам өлсө дагы, бата кылып куран окуду кыргыздын милдети, сиз аларга бата да түшүрбөйм, аларга бата түшпөгөн адамдар дегенсиз. Мунун үчүн сиз алардын алдында кечирим сурашыңыз. Мына, Өмүрбек Чиркешевич, сиз бул заманда Сөзсүз түрдө кечирим сурайсыз. Сиз бул заманда мыйзамдын алдында кечирим сурап көргөн эмессиз. Бирок аркы дүйнөдө жала жаап, өжөрлүк менен, баягындай бир кычаштык менен жүргөн өмүрүңүз үчүн аркы дүйнөдө жооп бересиз, баары бир жооп. Мен эмес, мына чоң кыз деле ошол суроону берди. Да, баары бир жооп бересиз. Баардыгыңар, ар бириңер бирден бирден телекомпанияны кучактап жатып алып, Манастан кийинки баатырлар кылып өзүңөрдү чыгарып атасың. Элдин башын айландырып бүттүңөр. Мен көп жерден угуп атам: «Мына ушулар кетсе, Кыргызстан тынчыйт эле» дегендей. Бир аз элдин да пикирин уга жүрүңүз. Рахмат. Кийинки суроо. Жазгуля, вопрос партии «Өнүгүү Прогресс». Следующий вопрос. Следующий вопрос Өмүрбеку Текебаеву от жителя города Каракола Бектура. Өмүрбек Чиркешевич, почему нельзя исключить и не включать в свою партию людей, на которых возбуждено уголовное дело? Или это вопрос денег? Это вопрос принципа. Баардык партияларда, тилекке каршы, ар кандай убакта кылмыш иши козголгон адамдар бар экен. Мен азыр кимде канча бар экенин эсимде билем. Бизде эң азы бар. Алар соттолгон эмес, ар кандай себептер менен иш козголгон. Мен азыр эле айттым, Адахан экөөбүздүн генерал акабыз Исмаил Исаков иш козголуп, соттолгон, алып чыгып министр кылдык. Феликс Сарсенбаевич иш козголуп, түрмөдө отургузган, аны алып чыгып премьер министр кылдык. Саясий куугунтуктоонун курмандыктары саясий ситуация өткөргөндө ал келет. Ал эми Мырзакматов бүгүн бизде кандидат эмес. Следующий вопрос Адахану Мадумарову. Адахан Кимсанбаевич, вам вопрос от жителя города Бишкек Туркманова Азиза. Если вы пройдете в Жогорку Кенеш, можете ли вы принять закон, согласно которому депутатам можно будет работать только 10 лет? Если честно, народ уже устал от старых депутатов. Есть резон, но в то же время парламент — это такой орган, там, где требуется знание жизненного опыта и других отраслей. Есть 96-летний сенатор в Соединенных Штатах Америки, есть, посмотрите на Российскую Федерацию, на Казахстан посмотрите, там должны быть достаточно зрелые, опытные. Другое дело, дело не в возрасте, дело в том, как жил, по какому принципу жил. Если, называя социалистом и стать крупным олигархом, это другой вопрос. А если открыто заявляет, что он занимается бизнесом, и он является бизнесменом, это другой вопрос. Это просто дело чести.